Рахмат, 14-беренедеги өзгөрүүлөрдү тактап бериңизчи. Операцияларды токтотуп туруу боюнча чаралар деп жазып атасыздар да. Ошондо мурда кылмыштуу кирешелерди легалдаштырууну адалдоону жасоодо шектелген жеке жакка карата Кыргыз Республикасында чыгарылган шектенүү жөнүндө билдирме өзгөрүүсүндө болсо кылмыштуу кирешелерди легалдаштырууну адалдоону жасоо шектелген же айыпталган жеке жакка карата чыгарылган кылмыш ишин козгоо жөнүндө же айыпталуучу катары жоопкерчиликке тартуу жөнүндө токтом тактап бериңизчи, ушуну түшүндүрүп. Вы верно указали. Мурда деген отмывание боюнча преступник деп уведомление о подозрении менен кетишкен тизмеге. Азыр болсо пока кылмыш иши тергөөчү жагынан козголбосо ал кишилерди шектеп мындай жаман ойлобойбуз деген сөзбү? То есть мы защищаем этих финансовых преступников? Микрофон жакыныраак алып алыңызчы, сураныч. Мурдагы уголовный кодекс боюнча там уведомление о подозрении деген термин колдонулчу да. А жаңы уголовный кодекс чыкпадыбы 2021 бери күчүнө киргенден кийин аякта кайра постановление о возбуждении деген терминди кайра киргизди да. Ошондон ошого туруладык да биз. Азыркы уголовный процессуальный кодексте уведомление... Это который гуманизация менен 6-чы чакырылышта биз кабыл алган неме поправкалар, 2019-да. Уведомление о подозрении бар болчу да. Азыр эми жаңы уголовный процессуальный кодекс күчүнө кирди, аякта ал сөз жок да. Ал жерде постановление о возбуждении уголовного дела деген. То есть буга чейин расмий түрдө деген эгер деген бир подозрительный операциялар, финансовый операциялар, анан отмывание деген шек болуп жатса, биз ага дароо эле реакция кылчубуз деген сөзүңүз сиздики, э? А бирок азыр мен түшүнүгүмчө да, ошо бирок азыр деген 2019-дан кийин биздин УПКда гуманизация өткөндөн кийин, значит, пока иш козголмоюнча, то есть аны кармап алып туруп, пока конкретно иш козголмоюнча, ал кишилерди биз шектебейбиз дегенде, биз гуманизация жагында, анда биз финансовый преступниктерге неме болуп атабыз да, мындай жумшагыраак мамиле кылып атабыз деген сөз болбойбу? Жок. Бул жерден мурда деле ошондой болчу. Списокко киргизиш үчүн следовательдин токтому керек болчу да. А мурда ошол следовательдин токтому уведомление о подозрении деп аталчу да. Азыркы күндө деле ошол токтом керек. Ошол эле эч кандай механизм өзгөргөн жок, просто название постановления. Не, ну как название постановления? Подозрение и возбуждение уголовного дела две разные же вещи. Разрешите? Нет, это две разные вещи. Одно дело подозревать, и вы кого-то подозреваете, он преступник отмывает через наркобизнес, через какие-то махинации финансовые, отмывает деген деньги, а азыр болсо деген, пока мы его за хвост не поймаем, пока уголовное дело не возбудилось, он может и дальше продолжать выводить деньги деген мамиле болуп атат да. Сиз ошону мага түшүндүрүп бериңизчи, мен бияктан кыргызчасында, орусчасында окуп алып, ну это черным по белому написано, да? Разрешите? Просто до 2019 года, как вы знаете, УПК боюнча, до изменения 2019 года предъявляли обвинения подозреваемым. После 2019 года не предъявляли обвинения, поменяли терминологию на уведомление о подозрении. Урматтуу коллегалар, угулбай атат, кичине акыныраак отуруңуздарчы, сураныч. После 2019 года поменяли предъявление обвинения на уведомление о подозрении, поэтому мы, так как УПК в 2021 году было изменение, мы вносим, то есть корректировки. То есть вы наоборот вдогонку тем изменениям, да? Да, вдогонку тем изменениям мы уже, то есть основанием является и возбуждение уголовного дела, и предъявление обвинения подозреваемому, получается. Но здесь у вас просто в 14 статьяда четко написано, мне морчасында, буга чейин уведомление, азыр болсо постановление о возбуждении уголовного дела вот это, да? Я к чему это спрашиваю, что, то есть получается, пока у нас же бюрократия, это же долгий процесс, да, вот все эти процессы. То есть если даже будем знать, что человек отмывает, выводит из страны деньги, но мы ему ничего не сможем предъявить, то есть он пока именно по этому кейсу дело не будет возбуждено. Вот так? Нет. Кроме данных пунктов у нас есть свое положение
Мы по данному положению также и в соответствии с данным законом можем подготовить инициативный материал, это называется. Приостановить обобщенный вот материал. эту утечку. Да, обобщенный материал. Передаем это в правоохранительные органы до возбуждения, а правоохранительный орган уже сам решает, И возбуждать. там уже санкции идут, да? Да, уже Все, санкции. спасибо. Рахмат.